Ассалому алейкум, амансызбы, ардактуу мусулман бир тууганым, ардактуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары! Менин алдымда турган дал ушул 208 Мерседес сапогту жарыя кылам, аягына чейин көрүңүздөр. Чыгарылган жылы 91-жыл, кыймылдаткычтын көлөмү 2,3, телефон номерлери бул жерде жазылып турат. Коробка механика, өзүңүздөргө белгилүү болгондой. Номерди жазып жетишип калдыңыздар. Мен болсо маалымат берүүнү баштайын кененирээк. Унаанын салонун көргөзөйүн. Бул жери мына унааны айдоо үчүн орду ушундай деңгээлде, ал эми бул жактагы олтуруп кете турган жери. Тагыраагы, ээси грузовик кылып жасап койгон сапогту, көрдүңүздөрбү? Мен болсо жүк жүктөгөн жагын көргөзүп кетейин. Таза тыкан орундуктарды алып койгон. Бул жака өзүңүздөргө керектүү болгон, азыр жайкы сезондо продуктаны салып туруп, айылдарга же болбосо жеке бизнеске иштетсеңиздер, жарамдуу иш кылып берет. Сапог ишке даяр негизинен. Кыргызстандын номери менен белгилүү. Кимде ким ала турган болсо, телефон номерлерине байланышыңыздар. Унаанын негизги баасы боло турганы 200 000 сом. Так боло турганы. А мен болсо жыйынтыктайын. Ассаламу алейкум.